Чолпонбай Чилебердиев атындагы номер 2 жалпы билим берүү инновациялык мектебинин математика мугалими Камчыбекова Майрам Көлбекболуевна. Сабактын темасы китеп жан дүйнөнүн азыгы. Сабактын максаты окуучулар китептен түгөлүп чыгуу тарыхын, китеп жан дүйнөнүн азыгы экендигин, аны барктап, сактай билүүгө үйрөнүшөт. Китеп бул маалыматты сактоонун муундан муунга өндүрүмдүү өткөрүп берүүнүн бир формасы болуп эсептелет. Адам китеп окуу менен дүйнө таанымы кеңейет, бирок техниканын өнүгүшү, жашообузга интернеттин кириши менен китеп окуган адамдардын саны азайып бараткандай. Алгачкы китеп биздин заманга чейинки 1-кылымда пайда болгон. Бакта тактайчаларды жасап, анын бетине мом коюшкан. Мом жумшак кезинде текшеленип, катыгандан кийин анын бетине курч металл таякча менен жазышкан. Эрки Азыртияда ылайдан китеп жазышкан. Жумшак ылай тактайчага уштуу таякча менен өзгөчө белгилерди чийип жазышкан. Андан кийин бул тактайчаны кургатып отко бышырышкан. Бул китептин узундугу 32 см түссө, ар бир барагынын калыңдыгы 2,1 см жеткен. Мындай калыңдыктагы барактар бир китепте 10-дон 100 даанага чейин болгон. Ал эми Кытайда алгачкы китептер бекем чипке кабатталып өткөрүлгөн жука бамбук тактайчалар түрүндө болгон. Кийинчерээк кытайлыктар кыл калемди тушка малып жебекке жазышкан. Биздин замандын 2-кылымынан тартып кагазга жаза башташкан. Египетте таш плиталарга чегип жазышкан. Кийинчерээк папирусту ойлоп табышкан. Камыштын соңгогун жалпайтып, таптап, бирин-бирине булаштырып, узундугу 10 метрге чейин жеткен тасма жасашкан. Жазгандан кийин бул тасманы түтүк кылып ороп сакташчу. Египет папирусун ошол кездеги эң мыкты жазуу материалы катары Байыркы Греция менен Римде да дээрлик 2000 жыл пайдаланышкан. Ал эми Россияда китеп басып чыгаруу 1564-жылы башталган. Биринчи китеп басып чыгаруу Иван Федоров деген киши болгон. Басмакана уюштурган, ар бир тамганын шрифттерин түзгөн. Бүт жумуш кол менен аткарылган. Ошондой эле басмаканада чыгарылган китептердин саны аз болгон. Демек балдар, алгачкы китептер бизге чейин кол менен аткарылгандыктан китеп жетишсиз болгон. Азыр силер китептин түрлөрүн окуп жатасыңар. Китеп окуу үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Кандайдыр бир маалыматтарды таппай калсак, компьютерлерден, электрондук китептерден таап окуп алсак болот. Андыктан китепти барктай, сактай билүү керек. Анткени аны бизден кийинки муундар да пайдаланышат. Китеп жөнүндө кызыктуу маалыматтар. Максим Горький 4000 сөздү 1 минутта ылдамдыкта окуган. Ал эми Сталин күнүнө эң аз дегенде 4000 барак китеп окуучу экен. Ал эми Томас Эдисон 2-3 сапты дароо бирге окуп, ар бир бетиндеги текстти эстеп калчу. Ал ыклас коюп, ойду бир жерге топтогонду үйрөнгөн. Ал эми Бальзак жарым саатта 200 барак окуган. Ал эми Гаон өзү окуган 2500 китепти так жатка айтып берчү экен. Рубакин 250 000 китеп окуган экен. Наполеон 1 минутада 2000 сөз ылдамдыкта окуган. Демек балдар, китеп көйлөккө бурулардын алдын алууга жардам берет. Китеп окуганда мээнин активдүүлүгү өсүп, ооруларга туруштук бере аларына, китепкөй адамдар башкаларга караганда өзүнө ишенимдүү жан дүйнөсү бай болушат.